Казахстанның борборо КМШ-ның ири шарлары менен борборлору элералык ассамблеясына жетекчилик кылат. Мындай чечим Москва улуттар үйүнүн алкагында өткөн 27-чи сессия жүрүшүндө кабыл алынды. Алдыдагы 4 жыл ичинде өлкөнүн баш калаасы уюмга төрагалык кылат. Айта кетсек, уюмга шериктештикке мүчө 9 өлкөнүн 80ден ашык шаары кирди. Шаарлардын туруктуу өнүгүүсүнө багытталган долбоорлорду ишке ашыруу аталган уюмдун башкы милдети болуп саналат. Наша задача, мы планируем. Биздин башкы милдетибиз кызматыбызды инновациялык жана санариптик технологияларды өнүктүрүүгө багыттоо. Экономикага көңүл буро, башка шаарларга үйрөтө жана бөлүшө турган тажрыйбабыз мол. Что у нас учится в других городах? Казахстан тараптын сунушу менен уюмдун кезектеги сессиясы Нур-Султанда 2020 жылдын тек айында өтөт.